Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалымат программасы аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Алгач берүүбүздүн негизги темаларына. Пенсияга чыгуу шарттары жөнөкөйлөштүрүлөт. Мыйзам долбоор колду тапса, башка жоопкерчиликти өкмөт алат. Айдоочу дыккат бол, Ошто туура эмес токтогон унаалардын дөңгөлөктөрү блоктоло баштады. Баткенде Өзбекстан менен Тажикстанга барып дарылангандар көбөйдү. Облустук ооруканада эмне жетишсиз болуп жатат? Өзгөндүн Зергер айылындагы жол суу жетип кетүү коркунучунда турат. Жазга чейин дамба бекемделип бүтөбү? 5 бала менен мазарда жашаган жалгыз бой энеге колдоо көрсөтүлөт. Ал жардам жетиштүүбү? Пенсияга чыгуу шарттары жөнөкөйлөштүрүлөт. Ал үчүн жаран паспорт, эмгек китепчесин, арызын жана 1996 жылга чейин иштеген жеринен 5 жылдык тактама тапшырышы керек. Калган керектүү документтерди социалдык фонд өзү даярдап, электрондук базага киргизет. Мындай мыйзам долбоорун депутаттар демиргелеп, бүгүн экинчи окуудан өттү. Эгер колдоо тапса, пенсияга чыгуучулардын түйшүгү азайып, башкы жоопкерчиликти өкмөт өзүнө алат. Пенсияга чыгууда жарандар бир нече документтерди даярдап, кыйынчылыкка учурап келишет. Анткени жоюлуп кеткен уюмдар жана ишин токтоткон мекеме ишканаларда эмгектенгендер керектүү кагаздарды ала алышпай убара. Мындан улам депутаттар ал түйшүктү жеңилдетүү максатында мыйзам долбоорун сунуштап, ал парламентте экинчи окуудан өттү. Башка жумуш жаратат, бирок биз муну аткарууга милдеттүүбүз. Буга чейин жасап келгенбиз, ошонун бардыгын эми биз азыр мыйзамдаштырып атабыз. Азыркы мыйзам боюнча аялдар 58 жаштан, эркектер 63 жаштан пенсияга чыгышат. Буга чейин жаш курагы жеткендер бир ай мурда арыз жазышса, кабыл алына турган мыйзамдын негизинде 6 айга узартылат. Жаран өмүр бою мамлекетке салык төгүп, эмгектенип келгенден кийин документтерди даярдоону өкмөткө жүктөнү айрым эл өкүлдөрү колдошот. Аз базаданы чогултуп атат, барчыктан таза коом алдында ГРСнин алдында чогултуп атат да анан ошолор чогула бергенден кийин мисалы үчүн ал ошол налогида өзүнчө база болот, анан өзү алат да мисалы үчүн соцфонд деле уже налоговойго деле запрос кылып туруп ушул адамдан канча подоход счету башка болгон соцфонддон алат да. Учурда эң төмөнкү пенсиянын өлчөмү 1800 сомду түзөт. Бул көрсөткүч жарандын эмгек стажына, ден соолугуна, аялдардын балдарынын санына жараша аныкталат. Мындан сырткары эч кандай бюджеттен маяна албай, бирок токой чарбасы, эгин талаалары, жайыттар үчүн салык төлөп жүргөндөр дагы пенсияга чыгууга укуктуу. Туура, бизде мындай ыктыярдуу түрдө фондко каражат төгүсөң, индексация менен чыгасың деген норма бар. Бирок баягы ыктыярдуу төкпөйт экен да эч ким. Ушул боюнча Токой агенттиги менен биргеликте мындай бир мыйзамдык өзгөртүү иштеп чыксак да убагы келгенде чыкпай калат. Биз мына шайлоочулар менен кыдырып келдик жолоошуда. Мен кантип пенсияга чыгам деген маселелер туулуп атат. Былтыркы жылга чейин дыйкандар ошол Токой чарбасындагы жерлерди арендага алып иштетсе, булар камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөй албайт болчу. Былтыркы социалдык фонд алып келген мыйзамды өзгөртүү киргизилгенде Токой чарбасынын жерлерин арендага алганда жайыттар менен алардын баасын теңеп соцфондко төлөөгө мүмкүнчүлүгү болуп калды. Токой чарбасын иштетип аткан биздин дыйкандар арендага алып жерлерин иштетип аткандар ошол жайыттын баасындай социалдык фондко төлөмдөр төлөп стаж алып пенсияга чыкканга укугу бар. Эми пенсия чектөө жолорун жөнөкөйлөштүрүү максатында жарандардын электрондук базасы түзүлөт. Буга ылайык пенсиялык документтерди соцфонд өзү даярдайт. Андыктан жаш курагы жеткен жарандар 2019 жылдан баштап бул мүмкүнчүлүктү пайдалана алышат. Зара Бакаева, Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары. Ош шаарынын негизги көчөлөрүндө туура эмес токтотулган унаалардын дөңгөлөктөрү блоктоло баштады. Бул аракеттер былтыр күзүндө башталары айтылганы менен блокираторлор Ошко жаңы эле келди. Эми жол тыгынын жараткан унаалардын дөңгөлөктөрү блоктолуп, айдоочулар айыппулга жыгылат. Жараяндын жүрүшүнө Чынарбек Алипбеков катышып келди. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери бүгүнкү иш күнүн жол тыгыны жаралган Ленин көчөсүнөн башташты. Чүй дегенде эле жөө адамдар өткөлүнө токтотулган жол тандабас унаасынын дөңгөлөгүн блоктошту. Мен нарушение кылдым, азыр немесинин штрафын төлөйм. Кийинки блоктоого ошол эле жердеги жол тыгынын жараткан гольф үлгүсүндөгү унаа туш келди. Ээси жол боюна машинесин туурасынан коюп койгон. Анын айынан жанындагы унаалар чыга албай нааразы болушууда. Койгон себебибиз мынул экинчи линияга чыгып калып турабарды.
Наржақтан келеткен движенияға артым үш айтып берді. Мен шығалып айтам, қоп қойып тұр. Кем еле мұрдын шығарып, қоп қойып тұр, мен байқышыға кетшім керек. Шығалбай тұрам, жарым саттан беріп тұрам. Біз мына Лейлин көшесі менен Кооператив көшесінің кесішінде тұрамыз. Бұл жердегі тура емес тоқтаған машиналарға мынандай блоктор блоктолып жатады. Бұл блокираторлар атайын машиналар үшін алып келініп, май қызметкерлері орнатқан. Бұл атайын гүлүч менен ғана ашылады. Айдоочулар өз алдынча ачып кете алышпайт. Азыр правасы жогору айтап жүрөсүзбү сиз? Жок, мына правам бар, мына ул Томшасыда машинамда калып кетти, алып келейин. Айланып келе калдым эле. Ал эми бул унаанын ээси жол тосуп токтотуп алган жана айдоочулук күбөлүгү жок башкарып жүргөнү белгилүү болду. Негизги жолдордогу тыгынды жараткан унаалардын биринин айдоочусу унаасын экинчи линияга коюп, өзү сабакка кирип кеткенин айтты. Мен мына жерде окуйм да. Жолсоң эмне экинчи катарга коюп койдум. Башка унааларга Башка адамдар деме коет го, бакен. Ар бир тура эмес токтотулган унаалардын айдоочуларына протоколдор түзүлүп, административдик айыппулдар салынып жатты. Ал жерде бир эле сааттын ичинде 20-дан ашуун протокол толтурулду. Бир аптанын ичинде 250 унаа блоктолгон. Бул жерде токтоого мүмкүн эмес деген жол белги бар. Эми ал перекрёсттун ичине токтогон автоунаалар ушу жол тыгынын жаратат ош шаарында. Бүгүнкү күндө бизге атайын блокираторлор келген 15 штук. Ошонун негизинде биз азыр иш алып бардык. Ал эми унаасын каяка коёрун билбеген шаар тургундары, жергиликтүү бийлик, мекеме уюмдар же имараттын ээлери авто токтотмолорду курса деп тилешет. Азыр токтотмолордун жоктугунан унааларды жолго коюп, жөн жерден айып төлөп калып жатышканын билдиришти. Банктын алдына кетти, парковкасы менен кылышса эл деле кыйналбайт эле. Мына ресторандар, магазиндер, супермаркеттер парковкасы менен кылса салсын супермаркет немелерди, подвалына 2 этаж парковкасы менен кылсын. Учурда Ош шаарында бир күндө жалпысынан 150 миңге чукул унаа кыймылга келет. Бирок шаардагы авто токтотмолор алардын 10% гана камсыздайт. Ар кайсыдан жолго токтотууга туура келсе, май кызматкерлери тарабынан унаасы блоктолуп калышы мүмкүн. Ушул маселелерди эртерээк чечип берсе дешет шаардыктар. Чынарбек Алипбеков, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. 5 бала менен мазарда жашаган жалгыз бой энеге колдоо көрсөтүлөт. Ош шаардык социалдык өнүгүү бөлүмүнүн адистери Гүлжахан Атажанованын кароосундагы эжесинин 3 баласын убактылуу туугандарына өткөрдү. Жүлүк пулда чегериле турган болду. Мамлекеттик каржылоо Атажанованын 2 баласына дагы көрсөтүлөт. Ал үчүн азыр өзүнө паспорт менен кошо балдарына күбөлүк даярдап жатат. Колдоого алынган үй бүлөдөн кесиптешим кабар алды. Биз ошо балдар калгандан кийин анан сага пособие чигеребиз. Түшүндүңбү? Ал үчүн сен чын эле сен оштун, бул өкөө тең оштуку экен. Бул балдар. Бул баасы эле сенин проблемаң чечилги деп. Бүгүн Гүлжахандын үйүнө социалдык өнүгүү башкармалыгынын адистери менен кошо Кызыл Кыштак айыл өкмөт жетекчилиги да келди. Эжесинин 3 баласын кароосуна алган эненин ал абалын интернеттен көргөн адистер балдарды жакын туугандарына өткөрүүнү чечишкен. Эми биз алып кетсек, албетте бул кыйынчылык болмойт. Бизге берсе аларга кыйынчылык болбойт. Өзүмдүн үй бүлөмдөй кылып балдарыма кошуп карайм. Ысык суукта өзүмүн көзөмөлүмдө болот. Жеген ичкени чоң апасынын кароосунда болот. Берсе болду да. Гүлжахан Атажанованын каттоосу Ош шаарында. Бирок паспорт жана балдарына күбөлүгү жок. Буга байланыштуу балдарына жөдөк пулду ала албай келген. Ал эми маркум эжесинин балдарына чегерилген пособияны балдардын өгөй энеси алып келген дешет адистер. Ага биринчи кезде паспорт алганга жардам беребиз. Экинчи ошо балдардын күбөлүк алганга жардам беребиз. Биринчиси ошол үйдө төрөгөндүктөн үйдө төрөгөндүгү боюнча сот аркылуу төрөлүү фактысын аныктап табуу боюнча атайын эме чечим чыгартабыз. Ал эми экинчисин ошол паспорттун негизинде балага күбөлүк алып, анан кийин жөлөк пул чекергенге жардам беребиз. Атажанова 1997 жылдан бери Кызыл Кыштак айылындагы мазарга тиешелүү жерде жашап келет. Гүлжахандын атасы ал жерде жайгашып иштегендиктен жергиликтүү бийлик мазар аймагында тамсалып жашап турууга уруксат берген экен. Бирок документалдуу турак жай курууга уруксат болгон эмес. Бул жерде убактылуу жашап турат. Буну азыр эч ким кууп аткан жер жок. Эң негизи мына азыр энди кышта акыркы айлары болуп атат да балдарды биз ойлоп атабыз. Балдар суукта калып калып эртең бир касал болбосун деген ой бар. Мына бул муалым сүт берет деген муалым. Гүлжахан Атажанова турак жайы жана өзүнүн да документтери жок болгону менен турмуш шарты жакшы экенин айтты. Өзү эч жерде иштебегени менен атасынан калган мал жандыктарын карап жан багып келет. Мен халкыларга окшоп
документли боли, паспорт. Миндагы элдерге окшоп документтүү болгум келет. Балдарга күнөлүк алышым керек. Мен эч кимге муктаж болуп, тамак сурап кайрылганым жок. Мурун атам менен мазарда жашагам. Кийин жергиликтүү бийликтин уруксаты менен ушул жерге көчүп келгенбиз. Бул жайда жаш кыз кезимден бери жашап келатам. Буга чейин бул үй бүлө Кызылкышта айылындагы мазардын ичинде жашайт деген маалыматтар алган. Анда жардамга муктаж экендиги айтылып, кайрымдуулук катары тамагаш таштап кеткендер да болуптур. Марат Акынбек уулу, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Өзгөндүн Зергер айылындагы жол суу жеп кетүү коркунучунда турат. Буга дамба жээгинин бекемдел электиги себеп. Эгер жазында дарыядан суу ашса, жолду жууп кетүү ыктымалы жогору. Себеби көчөлөрү дагы асфальтталган эмес. Ошондуктан жергиликтүү тургундар дамба курулса көйгөйдөн биротоло арылмакпыз дешүүдө. Зергердеги бул жагдайга кененирээк кабарчыбыз токтолсун. Өткөн жазда Зергер айылындагы сайга суунун көлөмү көп келгендиктен жол менен кошо туракчаларды агызып кеткендеше жергиликтүү тургундар. Ошондон бери ары бери каттап туруу үчүн өздөрүнчө мынтип жол ачылышкан. Бирок жаан жааган күндөрү ылай баткак айланып жөө адамдар менен кошо айдоочуларды түйшүккө салып келүүдө. Айрыкча автоунаалардын тетиктери бузулуп, айдоочулар чыгашага көп дуушар болушат экен. Маселен, Урмат Асылбек уулу унаасын жылына 2-3 ирет оңдотуп турууга аргасыз. Ошондуктан таксисттер жүргүнчү ташуудан баш тартып, жергиликтүүлөр кичи автобуздарда жүрүшөт. Алда саат сайын каттабайт. Жай менен ушинтип жүрөбүз, секин каттанбай, көрүп атасыңар өзүңөрчү. Машина насты тиет, жолдор жаман, айылдын эли ушуга да чыдап. Ушу күнгө чейин макул болуп 3 жылдан бери жүрөбүз да. Эми машине деле эми ушул жол мындай болсо машине деле каттагысы келбейт, эч ким машине деле мингиси келбейт мындай жолдочу. Райондук жол тейлөө кызматы жолду кайра калыбына келтирүүнү мындан 4 ай мурун баштаган. Бирок жалпы 1 чакырым узундуктагы көчөнү оңдоо аягына чыга элек экен. Андыктан тургундар тез арада коопсуз кылып бүткөрүп берсе дешет. Себеби алдыда жаз мезгили келе жатат. Айылдыктар дагы суу каптаса жолсуз калабыз деп чочулашууда. Ара күндө эстешет. Биз элдин бүгүнкү топтолуп барган маселебиз дагы именно ушул жол дамба. Бул жол ушул айылдын бардыгына керектүү жол. Булар арызданып, мындан мурда дагы кайрылсак, биз билбейбиз, бул Минтранска карайт, Минтранс келип Деппешке карайт. Ушул ара жолдо биз. Бул жол жазга чейин бүткөнчөндө деле суу агызып кетүү коркунучу жогору. Анткени жыл сайын асфальтталбай шагыл гана төгүлөт экен. Ошон үчүн мындай суу ташкындарын алдын алууга жана жолдун бузулбаш үчүн айылдыктар дамба курулушу керек эле дешүүдө. 2016 жылы бүткөрүлгөн болсо, жараксыз абалга кептелиптир. Тургундардын айтымдарында жергиликтүү бийлик мындан 2 жыл мурун дамба салынат деп убадалаган. Деге менен эч кандай аракет көрүлбөптүр. Жазда суу келгенин основной мына Заргер айылына именно жашоочуларына уйку жок болот түнү менен. Ушул сууга жакын үйлөрдү барып карап, эмне болду, суу келсе буза турган болуп, бизге ушу дамба түшүп берсе основной. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Зергерге дамба куруп берүүнү быйылкы жылы аткарылчу иш пландарына киргизгенин кабарлайт. Тагыраагы 100 метрлик дамба салынмай болууда. Ал үчүн учурда мониторинг департаменти долбоор даярдап жатат. Эми министрликтен келип комиссия жумушчу топ комиссиясы түзүлүп, ошол жерде өзү активирует этилген. Ошо кылыныш керек депчи. Кудай буюрса ошол кошумча акча каражаттары кыргыз өкмөт тарабынан биздин министрликке бөлүнүп берилсе, ошол 100 метр дамба быйылкы жылы курулуш керек сөзсүз түрдө. Ал эми жол март айында пайдаланууга берилет. Бул тууралуу айыл өкмөт башчысы билдирди. Себеби алдыда төгүлгөн шагылдын үстүнө кесилген таштар коюлуп чыгышы керек экен. Ошондой эле жол жээктерин бекемдөө үчүн сеткаларды орнотуу жумушу бар. Анткени көчөнү суу агызып кетпегендей болушу керек. Бүгүн эртең менен дагы биздин Өзгөн районунун Деппештин башчысы Шалыпков Калдарка менен да бүгүн сүйлөштүм. Ушул жуманын аягында 800 штук габион келе турган болуп атат дейт анын сөзү боюнча. И ал 2 метрден болгондо 1600 метрге ошол габионду сетканы алып келип беребиз деди. Бирок алар өздөрүнүн мастерин коюп анан жакшы, мына биздин өзүбүздүн ушул айылдын жаштары уюшуп өзүбүз жардам берели деп жакшы бир жөргө көтөрүп атышат. Кудай буюрса келип калса биз ушул габиондорду суулар киргенге чейин, жаз айларында башталганга чейин тособуз деген аракетте турабыз. Ошондой болсо да зергерликтер райондук акимиятка чогулуп келишти. Анда район жетекчилерине жолугуп, жогорудагы убадалар аткарылсын деген талаптарын коюшту. Жергиликтүү бийлик жумушту көзөмөлүнө алып тездетүүнү тапшырмаламай болду. Нуржамал Баргыбаева, Азам Бузуриков, Ынтымак.
Депутат Айда Салянова жогорку кеңештен кетти. Ал коррупция менен күрөшүү максатына жетпей, сот менен прокуратура биргелешип саясий тапшырманы аткарып жатканын айтып, кесиптештери менен коштошту. Ошондой эле ага карата коюлуп жаткан айыптоолор далили жок болсо дагы, фактылар бири-бирине карама-каршы келгенине карабай, сот жогору жактын буйрутмасын аткарып жатканын билдирди. Белгиле кетсек, 7 февральда Бишкек шаардык соту эл өкүлү Айда Салянова карата өкүм чыгарып, Ленин райондук сотунун чечимин күчүндө калтырган болчу. Мүлкүн конфискациялоо менен 5 жылга эркинен ажыратылган Салянова юстиция министри болуп турган кезде Алексей Елисеевтин адвокаттык лицензиясын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, калыбына келтирип берген деп айыпталууда. Баткен аймагына өзгөчө көңүл буруу зарыл, фермерлерге жана жергиликтүү ишкерлерге шарт түзүү мамлекеттин негизги милдети. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков Баткендеги жергиликтүү калк менен жолугушууда билдирди. Мамлекет башчы региондордо кайра иштетүүчү ишканалар курууларын айтты. Ал үчүн Кыргыз Орус Өнүктүрүү фонду, кепилдик фонду аркылуу жеңилдетилген насияларды берет. Жергиликтүү калк президентке социалдык инфраструктуралык объектилерди куруу, ирригациялык системасын жакшыртууга, жаштарды турак жай менен камсыз кылууга байланыштуу суроолорду беришти. Президент региондорду өнүктүрүү боюнча жарлыктын алкагында ирригация системасын жакшыртуу, таза суу менен камсыз кылуу жана башка маселелер ыраты менен чечилерин билдирди. Баткенде Өзбекстан менен Тажикстанга барып дарылангандар көбөйдү. Чек аралаш аймакта жашагандардын коңшу өлкөлөргө каттоосуна ал жактагы медициналык тейлөөнүн жакшырганы түрткү. Өзбекстандын Суук анклавы менен Тажикстандын Исфара районунда түзүлгөн шарттардан Баткен облустук ооруканасы бир аз артта. Ушул себептүү бейтаптардын агымы ал жактарга багыттууда. Андай шарттар Баткенде качан түзүлөт? Фероз Аскарбек кызы жооп издеген. Соңку кезе менен бичерелер направление жазылыр. Ушарга барыла, ошо жерде принимат кылып жатат. Жатыш керек бул бала деди. Исмаил Жапаров эки небереси ооруп калганда Баткен облустук бейтапканасына алып барган. Ал жерде сарык диагнозу коюлган менен жаткырбай үйдө карагыла деген жооп алган. Бирок неберелерин абалы начарлап, аргасыз Өзбекстандын Сок анклавындагы ооруканага алып барган. Ал жакта 10 күндүк дарылоо үчүн 200 сомдой акча коротконун айтат. Ал эми Баткен ооруканасында бир күндүк кайрылуусу 900 сомду түзгөн. Мен Баткенде 450 сомдон 900 сом берип, без толку эле, без ничего, без жардам тийген жок. Мындай кылгыла, андай кылгыла деген дагы жок. Ошондой болуп кайра келдим мен. 900 сомго күйүп, ошо Өзбекстандын больницасында сок немесиде аябай кыргыздар көп. Акыркы кездери Өзбекстан же Тажикстанга чектеш аймактардын жашоочулары Баткендеги бейтапканаларга сейрек каттап калышты. Буга эки өлкөнүн ооруканаларындагы түзүлгөн шарттардын ыңгайлуулугу себеп. Оору так жана бат аныкталгандан сырткары тейлөө акысы да арзан дешет жергиликтүүлөр. Баткенге барсаң жол алыс. Инде жол кыйын, мага жолдор көрүп турасың, начар жолдор. Жетиш кыйын. Анан барсаң прием кылышам жерде, сок жакыныраак. Анан кесеңиз келдиңиздерби деп саал мамиле кылып жакшы эме кылаттар. Адамдар көп, пулу арзан. Келиңиздер де мамилеси жакшы. 4 жыл алдын апам ооруган сарык мененчи. Күчтүү сарык менен ооруган, айыккан эмес. Анан Баткенге алып келгенбиз больницасыгачы. Алар диагноз коюлган эмес. Алар уже оорудан кайтпайт дегендечи. Уже адам болбойт деген эмеге чыгарганчы. Анан Исфарага барып уже дарыланып. Чек ара аймактарындагы бейтапканаларда шарттардын начардыгы жана дарыгерлердин жетишсиздиги байкалат. Район борборунда да абал көңүл жылытаарлык эмес. Ошол себептүү 60 чакырым жол жүрүп Баткен шаарына барганча коңшу өлкөгө кайрылуу келүүдө. Бирөөлөрү жакшы мамиле кылат, бирөөсү да кээбирде ушундай кайрылып келишет. Биз аны ошол барып түшүндүрүү иштерин кылып, анан ушул дарыгерге мындан кийин кайталанбасын деп эме кылабыз. Барган сайын мындайлар азайып атат. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү кошумчалагандай, жакынкы жылдары облуска жаңы клиника курулат. Акыркы үлгүдөгү аппараттар кошо жабдылып, дарыгерлердин жетишсиздиги да жоюлмакчы. Ал багытта ак халатчандар үчүн жатакана кошо курула турган болууда. Фируз Аскарбек кызы Жыргалап Дижелиулу, Ынтымак, Баткен облусу.
Бүгүн бүткүл дүйнөлүк эне тил күнү. Бул күн Кыргызстандын бардык аймагында белгиленди. Максаты мамлекеттик тилди даңазалап, келечек муундарга жеткирүү. Анткени дүйнөдөгү 6000 тилден 200-дөйү таптакыр жоголуп кетүү коркунучунда турат. Алдыда ушул жана башка жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Бүткүл дүйнөлүк эне тил күнү бүгүн Ош шаарында да белгиленди. Ага шаар аймагында жашаган 13 улуттун өкүлдөрү катышып, өздөрүнүн маданиятын, үрп-адат, каада-салттарын көрсөтүп беришти. Маданий иш-чараны өткөрүүнүн негизги максаты улуттар аралык ынтымакты бекемдеп, жоголуп бараткан тилдерди жана каада-салттарды жаңы муунга көрсөтүп берүү болуп саналат. Ош шаарында эне тил майрамы Кыргызстан элдер ассамблеясы тарабынан уюштурулуп, ага шаар жетекчилиги да чакырылган. Мындай маданий саамалык бир жума бою өткөрүлүп, бүгүн жыйынтыгы чыгарылды. Эске салсак, Кыргызстанда бул дата 2000-чи жылдан бери белгиленип келет. Бүткүл дүйнөлүк эл аралык эне тили 2000-чи жылдан бери өткөрүлүп келет. Биздин Кыргызстан элдер ассамблеясында дагы жер жерлерде, мисалы ар бир улуттун өз жайгашкан жерлеринде өткөрүлүп турган, бирок масштабтуу деңгээлде былтыркы биз жылы биз областтык балдар ооруканасынын жамааты менен өткөргөнбүз. Быйыл дагы мектептерде, ооруканаларда өткөрүлдү. Андан тышкары быйылкы ошол эне тил күнү акыркы жыйынтыктоочу десек болот. Бүгүн ошол Кыргыз Өзбек университетинин базасында өткөрүп атабыз. Бүгүн Ош шаарында кичи футбол боюнча турнир башталды. Мелдеш милициянын полковниги Уран Алиевдин элесине арналып, укук коргоо органдарынын арасында өтүп жатат. Жалпысынан турнирге 7 райондон бирден жана Ош шаарынан 4 команда катышууда. Алар 2 тайпага бөлүнүп, 2 күн күч сынашты. Бүгүн 2-чи топтогу мыкты болгон 4 команда аныкталса, эртең алар баш байге үчүн оюн көрсөтүшөт. Жыйынтыгында 1-чи, 2-чи, 3-чү орунга жеткен командаларга диплом, медалдар менен кошо акчалай сыйлыктар да берилүүсү күтүлөт. Эске салсак, аталган турнир ушуну 14-чү жолу өткөрүлүүдө. Бүгүнкү күн биздин турнир марқум милициянын полковниги Алиев Уран Маматкановичтин жакын элесине арналып өткөзүлүп атат. Бул киши 2005 жылы кылмышкерлердин колунан каза тапкан. Азыркы турнирге 11 команда катышып атат. Бул 7 райондон центральный аппаратыбыз бар, 8-чи команда, анан кийин полк ППС бар, анан кийин СОБР бар. Ошо менен болуп общий 11 команда катышып атат. Бул турнир азыр 14-чү жолу өтүп атат. 14-чү жолу 2005-тен өтүп кеткенде 2006-дан бери өткөзүп атабыз. Бул азыр 14-чү рет өткөзүлүп атат. Ош облусунун Ноокат районунда диний экстремизмдин жана радикализмдин алдын алуу тууралуу түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Аталган иш-чара улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин Оштогу башкы башкармалык адистери тарабынан Ноокаттын Хужамов атындагы орто мектебинде уюштурулду. Анда Кыргызстандын дин тутуу эркиндиги, диний экстремисттик жана террористтик уюмдардын кесепеттери айтылып, өлкө аймагындагы тыюу салынган радикалдашкан уюмдар тууралуу маалыматтар берилди. Негизги максат окуучуларга өлкөдөгү диний чөйрөдөгү саясатты түшүндүрүү пландалган. Эми мындай жыйындар Ош облусунун башка калк көп жайгашкан райондорунда да өткөрүлөт. Сиздер түз эфирде бүгүнкү күндүн негизги деген окуялары менен тааныш алдыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтыбыздан дагы орун алган. Ынтымак чекит кейзи аркылуу өлкөдөгү жана дүйнөдөгү маалыматтар менен кабардар болсоңуз болот. Алдыда аба ырайы тууралуу маалыматтар менен тааныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү болсун. Кайрадан жакшы жаңылыктар менен жолугушалы.